Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 12 апрель 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге Черемушка менен Анардын ортосунда жайгашкан төрт кабаттуу домдун биринчи кабатынан сатыла турган эки бөлмөлүү сонун бир квартира тууралуу маалымат бермекчимин, туугандар. Бул квартира баарыңыздарга эле жагат, видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Сатылуучу квартирабыз мына ушул төрт кабаттуу домдо жайгашкан, төрт кабаттан турат. Адреси болсо Абдыкадыров 197, туугандар. Сериясы болсо 77, кирпичный дом, туугандар. Ушуну жакшылап эске алып коюңуздар. Мынакей, домдун алдын көрүп атасыздар, кеңири. Мына ушундай парковочный местолору бар экен, домдун алды жашылдандырылган, а бул тараптарда кеңири парковочный местолору дагы бар. Бул домдун двору өтө кеңири. Анан бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, Черемушкада жайгашкан эски Кадамжай магазинин билесиздер. Ал ошол магазин ушул домдун эле артында болуп калат. Кадамжай магазинине келесиздер, артына эле мына жол менен кирип келсеңиздер, ушул мен турган жерге келип каласыздар. Анан дагы бир ориентировка: Анар микрорайонунда жайгашкан Миллион маркетти билесиздер, жолдун боюнда. Ошол Миллион маркети мына ушул жерде болуп калат, жакын эле, ошол маркеттин эле бет маңдайындагы дом, туугандар. Так, сатылуучу квартирабыз ушул домдун, так, азыр көргөзүп берейин, мына ушул подъездинде, биринчи кабатында мына ушул квартира сатыкка коюлду, туугандар. Оң тарапта сатыла турган квартирабыз жайгашкан. Эки бөлмөлүү квартира, ремонту дагы жакшы, келип эле жашай бересиздер, эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Эки бөлмөлүү квартиранын жалпы аянты, туугандар, 66 квадрат метр. Анан бул тарапта экинчи эшиги дагы бар экен. Азыр мен квартирага кирерден мурун ушул жакты көргөзүп коеюн сиздерге. Артында мына ушундай огороду дагы бар, ал жакта темир эшикти ачып, огородуна чыгып барсаңыздар болот. Анан, туугандар, мына жерден Анардагы Миллион маркет бар го, ошол дагы ушул жерден көрүнүп турат экен. Мынакей, көрүп атасыздарбы? Мына ушундай алдында дагы огороду бар, төрт тарабы тосулган, эшиги коюлган. Анан бул квартирада баардык условия бар: суу, свет, газ, отопление, бүт баардыгы бар экен. Киргениңиздерде мына ушундай прихожкалары дагы кеңири, кысылбай каалаган бөлмөңүздөргө кирип бара бересиздер. Жалпы аянтын айттым, 66 квадрат метр. Мынакей, бул конок бөлмөсү, асты жыгач, дубалдары моющий обой. Анан сатылуучу квартирада буюм тайымдарды көрүп атасыздар. Үй ээси айтып атат, келишим түрдө дейт, кааласаңыздар алып кетет, кааласаңыздар калтырат. Бул спальный, мына ушундай бөлмөлөрү кеңири, потолоктору дагы бийик, эң негизгиси асты жыгач, айнек терезелери пластик, темир тосмо менен. Анан ар бир бөлмөгө мына ушундай отоплениянын батарейкалары киргизилген. Мына артында болсо дагы мына ушундай огороду бар экен, туугандар. Анан сатып аткан себеби баарыңыздарга эле кызык болот, эмнеге сатып атат экен деп. Бул жерде үй ээсине акча керек болуп атат экен, ошол себептен сатыкка коюптур. Бул жагы болсо балкону, балконун кухня кылып койгон. Мына жер болсо ушундай холл болуп калат. Бул жакта тапчаны дагы бар, ушул жерде чай ичип, сүйлөшүп отурсаңыздар дагы болот. Мынакей, стол, бул жакта раковина, газ, бүт баардыгы бар экен, мына ушундай. Анан, туугандар, бул домдун алдында мына ушундай өзүнүн дагы парковочный местосу бар, үй ээси өзү гана кое алат экен ушул жерге, ушуну дагы жакшылап эске алып коюңуздар. Так, азыр санузелин көргөзөм, анан баасын айтам. Мынакей, бул жагы санузели, полу, дубалы кафель. Мынакей, ар бир бөлмөгө керек болсо, мына ушул санузелге дагы отоплениянын батарейкалары киргизилген, Аристон, унитаз, раковина, күзгү, бүт баардыгы бар. Колдон келишинче маалымат алып берген аракет кылдым. Кийин өзүңүздөр дагы келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Айтып өттүм, бул квартиранын алдында, артында огороду бар, көрдүңүздөр. Сквозной квартира, эки тараптан күн тийип турат, эки тараптан шамал жүгүрүп турат. Анан ылдый тарабында подвалы дагы бар экен бул квартиранын. Эч кандай суу өтпөйт, затоп болбойт дейт, эч кыжылат болбой ала берсеңиздер болот, туугандар. Кирпичный дом, кышындасы жылуу болот дейт, жайындасы салкын болот дейт, туугандар. Эми баасын айтайын, туугандар, баарыңыздар күтүп калдыңыздар. Баасы болсо 50 000 долларга бааланды. Албетте эле, эгерде реальный клиент болсо, жакшы кеми болот дейт үй ээси. Баарыңыздарга ийгилик! Ушундай сонун, тынч райондо жайгашкан эки бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар.